Мобилдик тиркеме аркылуу акчасын төлөйбүз. Электр тармактардагы кызматкерлер менен жолукпайбыз. Тейлөө кызматы деле ошо телефон аркылуу жүргүзүлөт. Эгер свет күйбөй калса же башка бир проблемалар болсо, ушул жактан иш кылып атабыз. Анан кызматкерлердин тейлөө сапаты жакшы эле. Суроо болсо, ооба, чечпейби, азыр эле чечип берет да. Башка булар менен кызматташпайбыз эле андай дайыма келипчи, ошондуктан жакшы эле. Электр тармак жагынан мен коррупцияны байкаган жокмун. Мындай жакшы эле иштешип атат. Тейлөөсү жакшы. Сылык мамиледе болушат. Байкаган жокмун мындай кош сүйлөп не кылган, сылык мамиле кылышып, сылык жөнөтүшөт. Жок, болгон жок, эмнеге болмок эле? Азыр баары по закону, баары жакшы, жакшы иштешип атат, молодцы. Кызматкерлер жакшы, баары жакшы иштешет. Келсең, очередь создавать этпейт, бат бат жакшы. Ошол. Бияка жалоб жок, мен эч кимден уга элекмин жалоб. Менин туугандарым менен көп тааныштар, бүт эле шыр келип эле баарын убагында төлөп, убагында кетип. Тейлөө жакшы да, эч.